Президент қарындашы Лаззат Нұрғожаеваның айланасындағы талқулар бойынша комментарий берді. Хабар агенттігі өлкө башысы менен кезектеги маегин курду. Анда агенттік президенттин жакындары тууралуу коомчулукта талкуу жаратып жаткан маселелер боюнча суроо узатып, жооп алды. Карындашыңыз Лаззат Нұрғожаеваның жигитти тек учак менен тоого барып, чоң шаңшы өкөт менен колун сыраганы социалдык тармакта аркыл талкууларга жем таштады. Өлкө жетекчилеринин жакындары башкаларга үлгү болушу керек. Тек учак жалдоого барынын эле мүмкүнчүлүгү жоктан. Өзгөчө кырдаалдар министрлигине тек учактар ушул үчүн алынды беле дегендер да болду. Анын үстүнө ысырапкорчулукту токтотолу деп айтып келесиз. Ушул маселе боюнча сиздин пикирди билсек. Ооба, туура айтасыз. Өлкө жетекчилигинин жакындары башкаларга үлгү болушу керек. Ысырапкорчулукту токтотолу деп какшап келе жатам. Эң жок дегенде болочок күйөө бала ушул демилгемди колдоп ойлонсо деле болмок. Президенттин жакыны болгон атса, элдин сынына кабылбайын, президентти да сынга кабылбайын деши керек эле. Жаштык кылып койду деп ойлойм. Жөнөкөй жол менен эле келип, колун сурасам, бири-бирин жактырып аткандан кийин баш тартмак эмес да. Ал эми өзгөчө кырдаалдар министрлигине тек учактардын 3 башка түрүн алып бергенбиз. Бары жаңы. Мейли кайсыл мекеме болбосун, 1-ди 2, 2-ни 3 кылып кетиш керек. Алдыга жылуу, өнүгү болуш керек. Ошол үчүн тек учактарды мамлекеттин ишине керектүү мезгилинен сырткары убактарда коммерциялык багытта иштеткиле деп уруксат бергенбиз. Азырынча учактар жаңы кезинде өздөрүн актап, өздөрүнүн ордуна экинчи, үчүнчү учактарды алып келиш керек. Учпай тура берсе, мөнөтү өтүп кеткенден кийин учактар учууга жараксыз болуп калат. Ошондуктан мейли жөнөкөй жаранбы, бизнесменби, мейли туристпи, мейли инвесторбы, тек учактарды ижарага алам десем, мамлекет кубануу менен беребиз. Анткени ижарага берүүдөн түшкөн ар бир тыйын мамлекетке түшүп, кийинки жаңы тек учактарды сатып алууга топтолот. Ошентип, авиапарк улам жаңыланып турат. Антпесе кийин 2020 жылга чейинкидей өлкө боюнча бир дагы тек учагыбыз калбай калат. Азыр Кудайга шүгүр, жалпы 20 жакын тек учагыбыз бар. Ижарадан түшкөн акчаларга улам жаңы тек учактарды сатып алып турабыз. Буга чейин да айтканбыз, азыр да айтам. Кимге тек учак керек болсо, буйрутма берип, өлкөбүздүн каалаган жерине учуп барып келип турса болот. Мындан мамлекет пайда гана табат. Жакындарыңыз өздөрүнүн жеке жашоосун коомчулукка жарыялоодо сиз менен кеңешеби? Же сиз аларга эң жогорку мамлекеттик кызматыңызды эске алып, кандайдыр бир талаптарды коесузбу? Анткени буга чейин да Лаззат Нұрғожаева соцтармакта унааларын, иштеген жеринен сүрөттөрүн жарыялап, талаш тартыш менен коштолгон талкууларды жаратты эле. Албетте, бир туугандарыма жана алардын балдарына катуу талаптарды коем. Мурдагылардын катасын кайталабайлы. Мамлекеттик иштерге кийлигишпегиле деп дайыма эскертип келем. Кийлигиштирбейм. Баягы элибиздеги гүлгөнгө гүлөй жетем деген сөздүн калети жок экен. Мурда башкаларды сындап койчу элем. Эми өз башыма келип олтурат. Ал эми акыл эси токтоло элек карындашым үчүн элден кечирим сурайм. Алдагы элдин сын пикирин угуп жатат. Алардан туура жыйынтык чыгарат деп ишенем. Анын үстүнө турмуш жолуна аттанып, үй бүлө курганы турат. Эми барын алдын ала акыл калчап, иш кылышат деп үмүттөнөм. Маектешкен Кыргыз улуттук кабар маалымат агенттигинин башкы директору Медербек Шерматалиев. Булак кабар кежи.